Атамбаев камал электе мынантип ырдап аткан экен эле: «Тунчугамын, түбү жок саналарга батамын. Кокус мени камашса, кайсыл жака качамын? Бардык эле жер толо, кайсыл жака батамын? Азаматты кор кылган карак болот турбайбы? Дос тууганың алыста нарак болот турбайбы? Колдон амал кеткенде чатак болот турбайбы? Айланаңда кузгундар качак болот турбайбы? Күнү келсе, бул ишиң азап болот турбайбы?» деп ырдап отурса, Соке келип калыптыр. Азыркы президентибиз Сооронбай Шарипович келип калган экен. Ар бир эки сөзүндө эле Атамбаев «Соке, Соке» дей берген экен. Сооронбай Жээнбеков Атамбаевка ответ кылып атат экен: «Азырынча мен досуң болуп койсоң, ай, болуп койсоң, анча мынча УКМКдан коруп койсоң, ай, коруп койсоң, айып этпе, анан алмаз досум. Соке деген оозуңду, Соке деген оозуңду тыйып койсоң», деп ырдаган экен. Все-таки досу капы болуп калып ырдап аткан жери экен. «10 граммдык рюмкама чөгүп кетти дейсиңби? Эми мага баары бир, жоктугума шүгүр дейсиңби? Кеч түшүнүп аттың дейсиңби? Куйрук эмес, буйрук жейсиңби?» деп ырдаган экен.